Чөнтөгүн текшерип сал, дайым бир нерсе калтырып коесуң го. Макул, ооба. Доллар. Баардык чөнтөгүн текшер. Эмне, дагы көрөйүнчү, эмнелер бар экен. Джинсамда дагы бир джинса бар экен. Анын дагы чөнтөгүн текшерип көр. Макул. Бул чачпы? Таң калыштуу. Эмне? Дыркагүл? Тыраштетпек. Бул жерде эмне кылып атасың? Эмне болуп атат? Сен мени ширин экенсиң деп кийинкиге деп калтырып койгонсуң. Ошого чөнтөгүмө салып койгонмунбу? Ооба. Качан болгон? Сенин акаңдын тоюнда. Силер эмне, тойдо таанышкансыңарбы? Жан, мен баарын түшүндүрүп берем. Биринчиден, сен менен кийин келгенсиң, көтүңдү кыскын. Кысканды көрсөтүп койбоюн, оозуңа карап сүйлө. Мен сенин сөзүңдү да Өзүнчө эле келип алып алжаңдайсың да. Эмне карайсың Өзүң мени, болсо бакырма. түкүрүнбөй сүйлө. Эй, заряднигиңди берип турчу. Макул, ала бер. Зарядник иштебейт го. Ал иштейт, кыймылдатып көрсөң. Макул. Дагы деле иштебей атат. О, колуңду мынтип көтөрүшүң керек. Эмне? Төшүңдөн 45 сантиметр узак болуш керек. Мынаны кармап тур. Макул. Бул жерден өткөзөбүз. Буну кандайча түшүнсө болот? Бутуңду өйдөгө кой. Мынанын үстүнө турушуң керек. Бул йоганын матрасыбы? Жакшы, дем алабыз, дем чыгарабыз. Кыймылдаба, кыймылдаба. Иштеди.